Саламатсыздарбы, урматтуу жамааттык медианын көрүүчүлөрү. Бүгүн биз студияда өзгөчө көрөрмандарга жакын темада сүйлөшөбүз. Тагыраагы музыка тууралуу сүйлөшөбүз. Жана бүгүн биз студияга ырчы музыкант Өктөм Сапарбек уулун чакырганбыз. Өктөм, кош келипсиң. Саламатсыңбы? Анда ушул сөздү дароо эле ушул токотер жеринен баштасак, Өктөм, чыгармачылыкты баштагандай эле ошол өзү эми андан мурункулар эмес, мына кийинки чыгармачылык ушул азыркыга чейин ушул жашап аткан же болсо ушул иштеп аткан чыгармачылык багытында ошол музыка менен музыканттар менен иштешип келесиң, айрыкча ушул аранжировка деп коет, же болсо шөкөттөп музыка жаратып. Бир катар ырлар, силер жараткан ырлар дароо эле хитке айланып жана элдин сүймөнчүлүгүнө айланып жүрөт. Анан акыркы мезгилде, акыркы жылдары өзүңөр даарды ырчы ырдап жүрөсүңөр, өзүңөр үчүн дагы жазып. Ушул хит кантип жаралат, ушул суроону баштасак, эми канчалык бул суроо силерге көп берилсе дагы, бирок ушу биз үчүн дагы. Негизи ар кайсы учурда, мисалы үчүн 2000-жылдан 2010-жылга чейинки хиттер башкача жаралмак да. 2010-жылдан 2015-жылга чейинки хиттер башкача жаралып, 2015-тен азыркыга чейинки хиттер башкача жаралат. Буларды мынтип түшүндүрүп берейин мен. Эми мен 2000-жылдан эле бери жагын айтайын. Баягы жаштардын поколениясы ошондон кийин чыкпады. Ошондо мындай продюсер менен иштөө деген сөз же болбосо ушул продюсер деген түшүнүк бизге келди, пайда болду. Ага чейин ырчылар өздөрү эле жан багышчу. Бул ошол эле Орусиянын эстрадасындагыдай баягындай продюсер бар, Нана, Хай-Фай, ошол туруп топтор чыккандан кийин бизге да келди. Ооба, бизге да анан келди. Ошол учурда 2000-жылдан 2010 чейин алсак, бир ырчыны продюсер мындай раскрутка жасайт эле да. Мисалы үчүн бир ырды жакшы ырды алып туруп, бир жакшы ырды жаздырып алып туруп ошол ырчыга. Анан продюсер анча эмес ыр болсо дагы радиолордон крутетип, телевидениеден ырчынын баш оорусу эмес, продюсердин баш оорусу. Ошол ырды хит кылып берчү да. Кээ бир мындай ал ырларды, мисалы үчүн, ал продюсери жок, өзү раскрутка кылса хит болбой турган ырды продюсерлердин жардамы менен хит кылып берчү. Эми анда деле баягы өтө эле начар сапаты начар ырлар хит болуп аткан жок, анда дагы эми жакшы ырлар. Ритм сонун. Азыркы учурга салыштырмалуу да, азыр миң жакшы ыр жазсаң дагы хит болушу кыйын. Себеби азыр мындай ал учур менен азыркы учурдун айырмасы бар. Азыр болсо ырды хит кылганга караганда адам өзү хайп болуп таанылып алыш оңоюраак да. Бул интернетке байланыштуу. Азыр себеби биздин баягы техника өнүктүү, интернеттин заманы болуп турат. Азыр сайттар көбөйдү, мисалы үчүн инстаграм дегендер азыр аябай эле популярдуу болуп кетти. Ошондо биз мурда, кийин, азыр деп айтып атканыбыз бул экиге эле бөлүп атасыңарбы же үчкө бөлөсүңөрбү? Мисалы ошо нөлүнчү жылдан баштап. Нөлүнчү жылдан баштаганда бул почти 2015 чейинкисин бир эле кылып койсо болот дажечи. Анан 2010 жылдарда уже продюсерлер уже көбөйүп, кээ бир ырчылар мындай продюсер жок деле мындай өздөрү мындай жолдорун билип алып, ошол продюсерлерден үйрөнүп алып, өздөрү ырларын мындай круттеткенди билип алып туруп, раскрутка кылып ырлары хит болуп жүрдү. Бирок андан кийин кимдин подписчиги көп болсо инстаграмда же башка бир соц сетьте, анын ыры начар болсо деле хит боло берген замандабыз да азыр. Негизи өзү менин көз карашым боюнча, демек азыр бир формула, азыр хит жаратуу оңойбу же 2010-жылга чейин жаратуу оңойбу эле? 2010-жылга чейин жаратуу оңой болчу. Себеби анда бирөөнүн подписчиги миллион, бирөөнүкү 100 000 деген сөз жок болчу. Баарыныкы радио же теледен коюлуп, ошол жактан элдердин сынынан өтчү да эми. Хотя продюсердин жардамы менен болсо дагы, эми баары бир элдин сынынан өтчү да. Азыр болсо радио телелерге анча мынча адамдар көз каранды болбой калды. Себеби өзүнүн инстаграмдагы подписчиктери алар инстаграмда деле элдин сыны да. Ооба, элдин сыны, бирок ал кантип? Бирок алар мындай да, алар мындай, мисалы үчүн биздин көпчүлүк карапайым калкыбыз ырдын жакшы экенин алар билбейт, алар жөн эле ыр экенин деп угуп кое берет. Анан алар ал инстаграмдан ырды кайра кое берип, кайра чыгара берип, кайра элге сиңирип коет дагы.
элге, карапайым элге. Анан тиги карапайым эл болсо, а, значит, бул жакшы экен деген ойду калып, ошонтип хит болуп аткан заман да азыр. А чындап сөзүнө маани берип, обонуна маани берип, аранжировкасына маани берип, жазсаң азыр мисалы үчүн сен жакшы мындай раскрутка кыла албай калсаң, алар эч жака чыга албайт азыр, азыр, азыркы учурда. Мисалы ошол хит азыр аранжировка өтсөк, жасалып атканда ошонун канчалык деңгээлде хит болушуна гарантия барбы? Сезилеби адамга, авторлорго, силерге, ырчага? Смотря эми ким ырдайт ошондо да. Мисалы үчүн ушул баары келип туруп ушул интернетке байланышат, такалат. Мисалы үчүн мен канча жазам да, 2000-чи жылдан берки айтканымда канчалык даалайлаган аранжировкаларды кимдерге гана жазбадым да. Анан моолор хит болот. Моолордун сөзү да жакшы экен, обону да жакшы экен, аранжировкасы да жакшы болду, ырды гана да жакшы болду деп туруп чыгарсаң хит болбой калган учурлар көп болгон. Ал ээбай далай эле болду. Андайчы. Анан кээ бир ырларды эми мындайлар жазып коеюнчу эми деп, эми кээ бир адамдар өздөрү ошентип суранат, батыр эле бир эки сатты нары бери эле мындай, что бир жерге эле ырдашым керек болду, анан айыр эле ырдагандан башка жака ырдабайм муну, ошо болду, бир эле одноразовый эле деп туруп жаздырганда анысы хит болуп ал одноразовый эмес эле много разовый болуп жылдан жылга алмашылып муундар ырдап ошентип хит болгон ырлар дагы аябай көп. Мисалы көп көп андайлар келтирип көрсөкчү. Мисалы эми анчалык деле одноразовый эмес, мисалы мындай катардагы эле ыр деп бирөө хит болуп кеткен ырлардан бирөөсүн мисалы келтирип. Мисалы үчүн баягы 2010-дордон тегерегинен баштап бери айткан болсок, 2010-дон берки ырларды элдер көбү билбейт деле кайсыл ыр хит болгонунчу. 2010 жылдары Нурлан Насипке бир ыр жазганмын, аралап атоп кыздардын маркы кетпейби дегенчи. Аранжировкасын жаздык, ал көчөдө эле мындай уличный ыр болчу экен, любой эле баягы топ топ балдар топтолуп гитара менен ырдап, ал автору ким экенин эле билбейт. Нурлан да жаздырып аткан авторун билчү эмес, ошолордун автору ким экенин билбейм деди. Анан ырдап көрө берейинчи деп анан аны жаздык. Мен айылга бир жумуштар менен кеттим, бир арадан бир жума өткөн жок, мен барып кайра келип Төө Ашуудан түшүп келатып радиодон уктум. Төө Ашуудан бияка шаарга жетип келгенге чейин бир 10 жыл уктум да, а бул ыр значит хит болуп атыптыр деп келсем, уже бияк шаарда бүт ошол ыр хит экен. Мен аны антип ойлогон эмесмин бирокчу. Эми бул бир мисал, мындайлар азыр дароо эске келбейт, бирок демек симплга да көз каранды. Ооба, албетте. Ошол эле ритмге, ритм кандай стилде жаңыланды ошондо. Мисалы үчүн азыркы ырчылардын көпчүлүгү эски ырларга дагы басым жасап атышат, себеби мурда эски ыр элге сиңген. Азыр батышта ошол аябай популярдуу болуп атат. Бизде бул мурунтан эле бар болчу. Эмне жаздырарын билбей калса эле эски ырларга асылат, дароо ошону жаздырып анан ал эски хиттерди издешет да, анан кайра ушундай хит болот деп ойлошот. Бирок андай болбойт. Эски ырларды жаздырарда мурда ойлонуш керек да. Эски ырды жаздырсаң андан жок эле дегенде бир 10 эсе 20 эсе жакшы болуш керек. Ошондо эл кичине угуп, а бул жаңыланыптыр, мөөрү мондай болуптур угушу мүмкүн. А кайра жаңыланып жазганда ал өзүнүн оригинал эски деңгээлине да жетпей калат атат биздикилерчи. Антип анын деңгээлине да жетпей калган калып ырдаганга караганда ырдап эле койгон жакшы анычы. Анан урдо же болбосо окшоштуктар деп эми көп айтылып келет. Мисалы ошол эле учурда Казакстан менен Өзбекстан менен көбүнчө айтылып жүрөт. Бирок мына батышта, Европада бул мындай расмийлешкен. Мисалы сэмпл деп коет, ошол башындагы мисалы проигрыш алышы мүмкүн, бирок алар жазып коет, ушунун авторга көргөзүп коюшат. Бирок бул деген эме да, ошого кандай көз караштасың? Мен эгер ошентип автору жазылган болсо көз карашым түз, себеби мындай болот, ал түшүнүктөр бизге эми бирден бирин серин билинип келатат. Black Eyed Peas'тин азыркы ырлары бүт бар дагы ошол эски сэмплдардан да. Ооба, бирок аны ким ырдабасын, анын баягы авторский гонорар деген бар да, ал ошол авторго барып түшөрөт да. Бизде андай эмес да. Мисалы үчүн бизде, мисалы үчүн кээ бир ырларды эски, же болбосо автору каза болуп калган ырларды эл анча баамдабай, байкабай калса, жаңыртып ырдаган ырчы бул меники деп, меники деле деп коет. Сөзсүз түрдө YouTube'дагы жанакы жазылган жерине, авторлор деп жазылган жерине сөз жок дегенде ошол жерге көрсөтөт да. Себеби ошол авторлорун көргөзөт. Көргөзбөсө ошол канал аны блокировать этет. Аны көргөзгөндөн кийин аны ага түшкөн жанагы акча тиги авторуна барат да. Тиги кетет, же болбосо бул чыгарган автор анда бекер таратыш керек да, монетизацияны алса. Ошондой болот да. Ал ырдаган адам что билет, ал ырды мисалы үчүн сенин ырыңды мен
ырдай турган болсом мен түшкөн каражат түшкөн ошол гонорар сабап чөрүн мен билем дагын ошо билип туруп эле ырдай берем дагы жазамасына. Автордук позицияңды билдик, жакшы экен. Эми өзү ушуга көз карашың кандай? Мисалы бул эми бирөө мээнет кылып чыгарган да, мейли авторду белгилейлик дейлик, бирок же кайра ушундай мурда ырдалган ыргак, ыргак деп коебуз э, мисалы так баштан аяка чейин окшош болбойт, бирок кээ бир ыргак сэмпл окшош жаңыланат, жаңыланат. Же болсо ошол ыр сага эме беришиң мүмкүн, дем күч берип ошонун күч алып кетиши мүмкүн, күч алып анан келип жазырышың мүмкүн да бир ырды. Ошо кандай көз караштасың мисалы? Негизи же болбосо эч кимге окшобогон ыр жаздыруу оңойбу? Баары сэмпл кайталанат деп коет. Бул мындай, мисалы үчүн эч кимге окшобогон ырды жазган чакта дагы баары бир сынчылар табат бир ырга окшоштуң. Себеби бизде жети эле нота бар, кээ бир жери үч аккорд, үч аккорд ушундай сыяктуулар бар. Кайсыл бир жери бир жака окшоп кетиши мүмкүн. Муну атайын окшоштурмай, совпадение деп коет. Муну атайын окшоштурбайт, бирок кандайдыр бир окшошуп кетиши мүмкүн. Себеби бизде азыр акыркы учурда мелодиялар аябай көбөйдү, биздин нукура кыргыз оондорубуз дагы кичине бурмалана баштады. Ошон үчүн дагы окшоштуктар чет өлкөлүктөргө кичине жакындап бараткан жери. Негизи жаңы эски ырды жаңылаганда албетте өзүңдүн идеяңды кошуп мурдагы автор ырдаганга такыр окшоштурбай жасаш керек. Өзүңдүн бир өзгөчөлүгүңдү билдиришиң керек да. Иначе болбосо аны ырдабай эле коюш керек. Ал автордун өзүнүн аткаруусун да эл билет по-любомучу. Азыр өзүңөрдүн канал ачкансыңар? Жок, мен өзүмдө атайын бир ютуб каналым жок. Мен эми азыр ойлонуп жүрөм, азыр ачып койсом окшойт депчи. Акыркы жолу качан өзүңөргө ырдап чыктыңар? Кайсыла чыгармачылык кандай болот өзүңөрдүн ырчылык чыгармачылык? Негизи чыгармачылык могу бир жылдын аралыгында жакшы эле ырларды 3-4 ырды жаздык, бирок мындай элдин сынына койгонго баягы элдин маанайын карап атайын чыгарбай да жаттык. Акыркы мына бир жыл эл үчүн кичине бир оорураак жыл болду. Мына акыркы баягы пандемия, элдин ырыга турган маанайы жок болду. Анан ошентсе деле бир эки ыр элдин сынына койгонмун былтыр, былтырдан бери иштеп атам, бирок мындай аябай эле мындай раскрутка. Мен дагы эле сагынып жүрөм. Мен дагы эле сагынып жүрөм менен анан издеймин деген ыр. Азыр үзүндүсүн биз бул жерден эле микрофондон угуп көрөлүк. Былтыр июнь айларында чыккан болуш керек. Эмнеге багытталган, эмнеге арналган бул? Меланхолияга. Бул ыр атайын бирөөгө арналган жок. Бул мен көбүнчө мен сөз жазбайм, огон жазгандыктан мен жакшы сөз болсо жазарым огончу. А бул кимдин автору сөз? Бул сөз Кубанычбек Экашев деген. Оштук Жалалат экен. Жок, эмне жөнүндө ыр? Бул мен дагы эле сагынып жүрөм. Убакыттар өтсө дагы, канча убакыт өтсө дагы мен дагы эле сагыныч менде бар, сагынычым өчө элек. Дагы эле сагынып жүрөм дегендер. Чыгармачылык, силердин чыгармачылыгыңарды өзүңөргө ырлар жазып жүргөндөчү. Мен Бекбор Бийев менен ошол Динара Акылованын ортосунда, мисалы ушул окшоштукпу же атайын ушулардын ырдап жүргөн ырлары силерди куштарлантабы же эмне, кандай окшоштурабыз да? Мисалы азыр деле бул да, мисалы жанагындай ыргак, бул деген динамика, эмне деп коебуз, мындай бул стиль деп коет. Стиль. Бул эми мен мисалы үчүн ар кандай багыттагы ырларды жазсам болот. Мен өзүмдүн колумда бүт эмем бар да, мүмкүнчүлүгүм бар. Анан бирок биз элдин кабыл алуусун ойлонобуз да көпчүлүк учурдачы. Мен башында бир мындан 15 жылдан мурун деле мени таанычсың да, андагы стилдерим башкача. Азыр биринчи эмес да, силер айта бергиле, азыр мен таап азыр ошол ырды. Анан башында адам кичине жашыраак кезде көз карашы башкача болот экен. Анан ырга болгон табити да башкача болот экен. Анан барып жыл өткөн сайын адам такшылат экен. Анан элге кандай ыр ырдаганда жагарын мындай кичинеден билип баштайт экенсиң да. Анан ушундай мындай элдин бир табитин бул ырды мисалы үчүн бул кайра ыр иштелип чыккан окшойт э? Бул кайра иштелип чыккан. Элге ушундай бир жөнөкөй эле бир карапайымдаштырылган эле стилдеги ырлар өтөт экен да. Мына бул кислотный джаз. Джаз да. Жүрөгүмдө гүл кайгыруу ойдон чыгат. Бул 10 жылдан ашты бул ырда. Кислотный джаз, диско. Бул эми баягы жаш ошол жашта
ошол учурдагы жашымда музыка болгон табитим, музыкага болгон табитим ушундай. Мен эми негизинен мен өзүмдүн репертуарымда ар кандай стилдеги ырлар бар. Анан ошолордун ичинен салыштырып көрсөм, азыр мен дагы эле сагынып жүрөм дегендегине стил элге бир аз жакыныраак. Мисалы Өмүр деген ыр жарды. Өмүр деген ыр. Бирок ал ошол өмүр жөнүндө айтпай кетти. Өмүр өмүрдүн жанагы суроодо ошол элди ойлоп эле өзүм калып калдым. Ошол ыр бир күндө жаралган. Мен аны анын сөзү, оону, аранжировкасы, үн жазуу, сведение бүт бары чогул бир күндүн ичинде жаралган. Негизи бир күндүн ичинде аранжировканын өзүнүн жазылышы кыйын да, бир жумалап жазылат. Анан бул ырдын тарыхы мындай болгон. Азыр эске салып коём. Бул ыр жазылардан бир жазылгандан 2 күндөн кийин Динара Акулованын соллинг концерти бар болчу. Бишкекте бир чоң 2 күндүк концерт бар эле. Ага чейин Бекборбиевдин концерти болгон. Бекборбиевдин концертинде Бекборбиевдин эле бир ырын экөөбүз дуэт ырдаганбыз. Суранам сенден, суранам дегенчи. Аны Динара Акулова карап отурган экен биринчи ряддан. Анан концерт бүтөрүм эле мага келди да, эмне моорду экөөбүз эле ырдап коёбулбу деди. Анан менин концертим болот 2 күндөн кийин, 3 күндөн кийин. Ошол концертке экөөбүз ушул эле аранжировкага үн жаздырып ырдап коёлу. Ырды карап көрсөм, анан ырды мен ырдап жазып атканда уже билгем да мындай өзүмө сиңирип алып турганын жазам го. Сөздөрү эже менен дуэт ырдаганга жооп бербейт да, талапкачы. Сөздөрү дал келбейт. Бул бир эле мырза кызга арналып ырдаган ыр да. Анан эжеге айттым мен, андан көрө жаңы эле ыр жазайын мен, жаңы. Мындай мен сөздөрүм дагы экөөбүзгө ылайыкташтырып, оонун тональдарын ылайыкташтырайлы деп жазсам, айтсам эжеге, эже айтты кандай болуп калат, эми алар баары бир мындай болбойт да деп ал көңүл бөлгөн жок. Мен жаза берейин анан угуп көрөбүз. Анан давай анда эртең жаз деди. Эртеси күнү келип туруп эле түштө башталды болуш керек дажечи. Бир 6-7 сааттын ичинде бүттү. Аранжировканы бүтүрүп обонун жаздым, анан сөзүн жаздырдым эжеге угузбай эле. Анан сөзү жазылып бүткөндөн кийин эле эжени чакырдым дагы, мондай ыр болду. Угузсам мааниде деле берген жок. А ушундай а. А хорошо, ал өзү концерти эртеси күнү концерт болуш керек, эртеси күнү уже. Андан көңүлдө эле бурган жок. Мейли азыр ырдап кое берейли, сен обонун үйрөттүр деди. Ал 1-2 күн жаттаган да эле жок аны. Мен ондо микрофон ырдарда эле мен верни өмүр бир келет деп эле айтып турдум. Ал ошону кайталайт, ошону ырдап туруп жазып калды. Ал эженин оюнда деле калган жок, эсинде деле калган жок бунун обону ыры. Мен просто үйрөтүп отуруп жаздырып калдым. Эже кетти. Эртеси күнү концертке мен запись алып барып туруп, моордан сиз ырдайсыз, 4 строчканы сиз ырдайсыз. А биринчи концерттерди алды, э? Аны ырдайбыз деп туруп эле анан чыгып ырдап койдук. А радиого качан алар кантип хит болуп кетти? Динара эжеге жаккан да жок бул ырчы. Бул ыр баягы Суранамга жетпей калыптыр. Анан эми мейли репертуар болуп, репертуар ырдап жүрө бересиз, эми хит болбосо хит болбойт. Зато жазылган ыр ырдап жүрө бересиз деди. Анан мейли концертке ырдадык, аны радиого берип койдум мен өзүм. А силер өзүм элечи, өзүм радиого берип койдум. Бат эле элге алынып кетти да, анан бул ыр 2 жыл катары менен лучший дуэт намын алды. 2 жыл катары менен үтүктөн да ушул ыр чыгып аткан. Анан Динара эже ошол хит болуп уже жыл номинациялар алына элек кезде эле бир концерттен бир 3-4 айдан кийин анан келди. Оказывается жанагы ырга мен маани бербепмин, чындап жакшы турбайбы, драйв бар. Мен бир жактарда ушул ырды барып ырдайын десем ушул ырды көп суранып атышат, сени таппай калып атам деди. Дуэт ырдаганын ушул проблемасы бар, ар дайым чогуу жүрбөйт да адамчы. Анан өзүм да жаздырып алсам болобу деди. Анан мен да анын өзүнө да жазып берип койдук үнүн. Азырга чейин тойлордо ушул ыр менен жүрөт. Драйв бар да. 2013 жазылган ыр бул. 14-15 2 жылдын дуэтин алган. Бул пандемиядан кийин кайрадан хит болбосо болушу мүмкүн. Болушу да мүмкүн. Мен азыр эмне жөнүндө кайра эле ошол хиттер жөнүндө сүйлөшсөк, улантсак, мисалы ошол хит болду, бирок мисалы кээ бир ырларды атайын хит болот деп жазып, мисалы маани бересиң сөзүнө дагы, ошолордун эмне үчүн мындай оозго алынбай калган, дагы эмне себептен? Ооба, драйвтан, ыргактан экен, дагы эмнеден көз каранды? Мындай да, бир жакшы ыр жазып туруп, азыр радиолорго, телелерге берген болсоң, биздин карапайым көпчүлүк эл негизи эле угарман, көрөрмандарыбыз телевизор менен радиону көп көрбөй, көп укпай калды да. Интернеттен, телефондон карап калышты. Ошон үчүн баягы подписчиги аз, мындай ыры жакшы болсо дагы ушундай адамдардын ырлары элге жетпей аткан кези. Андайларды подписчиги көп адамдарга ырдатайын десең,
алар андай деңгээлдерди албайт. Алар башкача табиттеги ырларды жактырышат. Ушундай бир түшүнүксүз заман болуп атат, бирок буйурса баары жолго түшөт деген ойдобуз. А кайсыл учурда мисалы ушундай баягы биз айтпадыкпы, анча деле ыр эмес деп анан хит болуп кеткен ырларчы. Бирок аябай жакшы жазылган, бирок хит болбой калган ырлардан мисал келтире аласыңарбы? Аябай жакшы жазылган, бирок хит болбой калган. Мисалы башка ырчылардыкы болсо деле, мисалы аябай сапаттуу музыкасы дагы, сөзү дагы мындай бир көпкө ойлонулуп чыгарылган ырлар, бирок андай ырлар толтура эле. Мисалы үчүн аны любой эле ырчыдан издесең чыгат. Эми биз мисалы үчүн баягы ырды жазарда мына ыр жакшыраак болсун, анан эмкисин муну эптеп эле жазып коюп, анан кийинкиси жакшыраак болсун деп жазбайм. Баардыгын жакшы кылып жазганга аракет кыласыз, баарын поголовно. Анан ошонун ичинен дагы аябай эле өзүңө аранжировка дагы жаккан, аранжировщиктин өзүнө да жаккан, үн режиссерго дагы жаккан, бүт баары төгөрөгү төпкөлөшкөн ырлар болуп туруп, мындай хит болбой калган ырлар дагы толтура. Мындай андайлардан билбейм кимди айта алам, негизи көп. Кайсыл ырчыны ошол өзүнүн ишине аябандай жоопкерчиликтүү мамиле кылат, деги эле ошол ырчылык аябандай көп жакшы деп сыйлайсың? Андай ырчылар дагы жок эмес арабызда. Өзүнүн мисалы ар бир ырына өзүнчө бир мамиле жасап мындай бир эме кылганчы, сыйлаган. Же болсо деги эле бир жеке сен үчүн аябандай жакшы ыр деген ыр кайсыл деп эсептейсиң? Силердин өзүңөрдүн эме аранжировкаңар эмес, башкалардын. Мен кайсын аябай таң калып уктуң эле? Бир сыйлап бир ыр. Бир ырдыбы? Ыр. Ыр жанды. Бир ыр. Мен андай ырлар көп эле мен угуп эстеп көрсөкчү. Соңку жылдарыбы же так. Кыргыз ырларынанбы? Кыргыз эстрадасынан. Так. Эми Мирбек Атабековду айта алам, чыгармачылыгына олуттуу мамиле кылат, өзү мындай ар бир индивидуальный деп коет го, өз өзүнчө мамиле кылат. Ошого ошонун ырларын сыйлайм. Мирбек Атабеков бар. Бекборбиев агабыз деле ошондой, ар бир ырына өзүнчө өзгөчө мамиле кылат. Аранжировка жазып бүткөнгө чейин жанында карап отурат, моер болбой калды. Кээ бир ырчылар бар, аранжировкасын заказ бергенде калтырып коюп эле өзү кетет, бүткөндөн кийин алат. Бек агабыз болсо карап отурат ал. Ал бир чети кичине жазып кетип калбасын деп да карайт биринчиден, экинчиден анан өз оюн кошуп отурат. Нурлан Барнасип ал дагы өзгөчө мамиле кылат чыгармачылыгына. Азыр тем более акыркы учурларда Казакстандан жазып атат. Көп негизи эсептеп отурган. Азыркы акыркы мезгилде чыгып аткан хиттерге кандай мүнөздөмө берет элеңер? Азыр кандай ырлар көбүрөөк популярдуу болуп атат? Эми көбүрөөк жаштарды алсак, азыр акыркы бир эки жылдан бери той ырлары популярдуу болууда только. Себеби ырчыларды жалаң той багып калды. Анан тойго барып алып туруп фестивальный ыр десең болбой калат экен. Ошон үчүн баягы тойго ыңгайлашкан ырларды көбүрөөк. Фестивальный ыр дегени кандай ыр? Баягы эми конкурска катыша турган диапазону кенен ырлар бар өзү. Же болбосо бир жеңил эле ырды дагы конкурсный кылып аранжировка жазсаң болот, мындай бир сложный кылыпчы. Бирок анын биздин карапайым калктын анын сиңириши кыйын болот да. Анан аны жалаң эле музыканттар угуп, мындай музыкага терең маани берген адамдар эле баалап укпаса карапайым элдер үчүн эме болуп калат. Дүйнөлүк тенденцияга кандай карайсыңар? Мисалы соңку жылдары кээ бир ошол музыкалык сынчылар же болбосо музыкалык блогерлер айтып атышат, ошол жанагы чоң агым бул жанагы мурду менен ырдап жана айтып атпайбы, рэп арем менен башка түрүчү жана казакстандык ырчы жигит Россияга бүт жака популярдуу болгон. Эми буну мен мынтип эле айтам, бул жөн эле өзгөчөлүк болчу, өзгөчөлүк. Анан бул азыр эми мурда бул мындай эле да, мындай ырлар комиссиядан каралат эле да. Ырлар негизи комиссиядан каралып, комиссиядан
кароодон өтсө, анан элге жайылтылат эле. Азыр эми комиссия деген жок болду. Ар ким өз өзүнө комиссия болду. Өзбекстанда бар да. Өзбекстанда мамлекет карайт анычы. Өзбек жаман жакшы бар, жакшы жагы да бар. Анын мисалы Лоланын арты ачык көйнөк кет деп мисалы лицензиядан алып. Ал негизи билбейм го, бирок Кыргызстанга керек нерсе да ошолчу. Бизге контроль аябай эле керек. Себеби жакында эле көп болдук өзүбүз мындай биздин ырсыларыбыз сөгүнүп деле чыгып атты, ар нерсе болуп хайп болуп. Бул мындай да өзүн кээ бир мындай эмелер бар. Дагы бир эки ырчы айымдарыбызды элдер айтып жүрөт. Алар элдин көңүл чордонунда болуп көнүп калганда ал ырдап ыры хит болбосо дагы анын өзү бир жактан хайп жаратып элдин оозунда алынып жүрүш керек да. Өздөрү андай болбосо Бузованын феномени деп. Андай болбосо мындай кичине өзү духу түшүп же болсо эме болуп ооруп бир эме болуп калат аларчы. Ошон үчүн бизге комиссия керек. Ошондойлорду контроль кылып туруш керек. А бул цензурага айланып кетпейби? Эми башында кыйынчылык болот албетте. Кийин баары бир жолго түшөт да, мына Өзбекстандай болуп элечи. Мисалы үчүн ошондо жанагы сөзү, обону, бүт музыкалары төкүлгөн ырларыбыз мындай элге жайылып мындай кеңири тарай баштады. Сөз, обон, музыка дегендей. Мисалы Грэмми деген сыйлык бар. Дүйнөгө белгилүү номер один сыйлык деп айтылып жүрөт. Ошого Казакстандык биринчи жолу илешти диджей. Диджей өзү эмеде иштеген, поезд жолдо иштеген, темир жолдо иштеген, кадимкидей эле Катардагы эме үйүндө компьютерде эле ноутбугунда отуруп алып жанагы программаларда эме жасап, луптарды жаксып, ударларды, биттерди кошуп анча деле көп таанымал эмес Сент Джондун ырыны Roses дегенди жасап, азыр бүгүнкү күндө шорт-листке кирип, анда дагы ушул тиги аны менен кошо чыккан номинанттар кыйла ылдыйда туруп ага сөзсүз алат дегендей болот. Эми көрөбүз февраль айында деп атат, мартка жылды. Бул дегени мисалы анда сөздүн мааниси деле аз да. Ал эми бул деген чет өлкөдө. Жок, мен дагы суроомду башкача кылып берейин. Мисалы музыка сөзсүз түрдө сөзү менен дагы бир кандайдыр бир тарбия берүүчүлүк жагы менен эле элге тартуулаш керекпи, же музыка бул ар тараптуу болуш керекпи? Мисалы үнү жок деле, сөзү жок, же болбосо жөн эле ушул кружка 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 деген эле сөзү менен эле мисалы Айванда Соонун аранжировка болуп чыккан. Эми азыр 21-ci кылымда азырчы өнүккөн заман. Баягы ал тиги жигит жөнүндө айтсам, жанагы поезд жолдо иштеген бала жөнүндөчү, темир жолдо, анын өзү мурдатан шыгы болгон да анынчы. Баягы ал иштеген программаны мен билем, Fritz Loops деген программа, FL Studio деп коет. Ошону өзү жакшылап өздөштүргөн дагы, ал мурунтан өзүнүн таланты болгон, шыгы болгон, анан бир акча каражат табыш үчүн ошол жерде иштеп жүргөн. Иманбек ошол жерде иштеп жүргөн болушу мүмкүн да, бул менин жеке көз карашым. Анан ал өтө көңүл коюп кылдаттык менен тигини жасаган да. Бул эми өзгөчөлүк да, тигилерден өтө эле мындай өзгөчөлөнгөн да бул. А Америкада ошол сыйлык берүүчүлөр өтө өзгөчөлөнгөндөргө ошо сыйлык берет деп билем да менчи. Мындай мисалы үчүн бир ырды мен башкача жазам, сен башкача, бул башкача жазыш мүмкүн да. А ошонун ичинен жакшыраак өзгөчөлөнгөн болот да баары бирчи. Тигиники ошентип өзгөчөлөнгөн, анан сапаты дагы жакшы каралган да аныкычы. Өзү ошого билет да, сапат кандай сапат кылышты билген бала экен да деп койдум да. Америкада учурда, Америкада ар бир машинеде же болбосо ар бир радиостанцияда чыгат деп ошону айтат. Ошол эле учурда Казакстанда андан да кыйын жигиттер толтура. Бирок эмнеге аларды жылдыз жамбай? Алар мисалы үчүн, бирок мага окшоп мындай жөнөкөй баягы шоу бизнестин арасында ырчыларга аранжировка жазып, музыка жазып, ыр жазып жүргөн балдар дүйнөгө чыкпай эле жөнөкөй бир адам, ал анын өзүнүн позициясы менин оюмча ушундай болгон. Ал мындай общий музыкага эмес, ошол диджейский жанагы программа менен именно ошону көп чукуп, ошо менен акыры жеткен да бир эмесинечи, максатына жетти деп билем. А Америкада болсо любой адамдын ою баалуу да аякта мындай эсептелет да, любой адамдын. Бизде мындай кичине сапаты начарыраак болсо аны укпай деле кое беребиз да, муну сен туруп тур деп элечи. Аякта аларды деле угат, карап көрөт, балким аныкы жакшы болуп калышы мүмкүн. Ушундай да, аныкы ошондой болуп кетти менин оюмчачы. Негизи жана сен айткан музыкадагы ар кандай
багытта болуш керек. Негизи сөзү жок деле музыкалар болуш керек, композициялар болуш керек. Мурда болгон азыр болбой жатат, андайларга көп басым жасалбай жатат. Мисалы үчүн классикалар деле жазылчу да, кийин деле. Мисалы үчүн российский шоу-бизнестен Игорь Крутойдун өзүнүн ушундай композициялары бар болчу. Азыр ал киши дагы андайларды жазбай жатат окшойт. Бизде ошондой жазган адамдар бар, бирок андай ырларды элге таратып сиңирип бериш кыйын да. Ошон үчүн көп алектенишпейт. Энисай бирде ошондой бир альбом жаратты да, алар деле азыр жаратпайт. Азыр жаратпай жатат. Акыркы суроо, музыка менен иштеген музыкант адам бош убагында музыка угабы? Албетте, мен кайсыл музыканы. Мындан 10-15 жыл мурда мен мага ыр жаздырган келген ырчылар таң калышчу да. Мен отуруп алып музыка жазам да. Шазам барбы? Шазам жок болуш керек мен. Катуу чыгарып алып туруп, телефондо кандай музыкалар бар? Телефонумда бөтөн музыка. Телефонумда бөтөн музыкалардан анча-мынча мындай казакча ырлар. Жок, музыканы каяктан угасыңар өзүңөр үчүн? Интернеттен. Кайсыл музыкаларды көрөсүз? Мен мисалы үчүн тандабайм. Жөн өзүңөр эс алып. Мен тандабайм, мисалы үчүн мен радио угам негизи. Мен флешка салып же диск салып укпайм. Мен радиолорду алмаштырып угам, бир урду до конца укпайм анчы. Аягына чейин укпайм. Эми жакшы болсо угам. Жакшы болсо угам албетте. Анан бир башталды, анан башында эле болуп көрөм да жылдыра берем да. Мына албетте силер мисалы аудитория үчүн же болсо ошол заказ кылган адам үчүн ыр жазабыз деп атпайсыңбы? Жүрөктө кайсылар бар силердин өзү жактырган направление, багыт? Менде направление айттым го, меники ар тармактуу. Мисалы үчүн бир ай бир тармакты ойлонгон болсом, кийинки айда өзгөрөт менин оюм. Себеби баягы монотон болуп кетпеш керек, мындай бир жыл бою окшош ыр жазылып кетпеш керек да. Анан ошон үчүн ай сайын да эме кылып турам, өзгөрүп турам. Ошого көнүп калгам өзүм дагы. Анан бирөөдүн мисалы үчүн заказ эки үч ыр окшош ыр заказ келип калган болсо, бир стилдеги ыр анын бирөөсүн жазып туруп, бирөөсүн башкача стилдеги очередин нары жылдырып кое алмай калчу. Анда жыйынтыктайбыз. Бүгүнкү жамааттык медианын бүгүнкү коногу музыкант, ырчы Өктөм Сапарбек уулу. Чоң рахмат атайын убакыт бөлүп келгениңер үчүн. Рахмат силерге дагы бар болгу. Албетте биздин бардык социалдык тармакта көрө аласыңар. Ал үчүн жамааттык медиа деп издедиңиздер жана бизди ошол алыскы айылдарда дагы атайын мүчөлөр бар жамааттык мультимедиа борборлорду, ошолордон дагы көрүп жана өзүңөрдүн дагы сунуш пикириңерди жазсаңар болот. Саламатта калыңыздар. Студияда мен Сабыр Абдымомунов болдум. Саламатта калыңыздар.